Отургула, кызым, отур. Эме, сен отур. Сен атасыңбы? Отур, келе кой, кана, жакшысыңбы? Так, үчөөм көрбөй атам го. А, үчөө. Отуруңуздар, отур, бияка отургула, кыздарым. Отуруңуз, сиз отуруңуз, сен бияка отур. Кечээ сиз батыр эне болдуңуз, а эне даңкы. Батыр эне башта эле алгам, 2 жыл. 2021 алгам. Общий жети балабы? Кандай, ден соолук жакшы, иштер жакшы, үй бүлө тынч. Шаарда турасыз, э? Кайсы жерде турасыз? Түлөйкөндө. Түлөйкөндүн кайсы жеринде? Мамытбековке бурулуш. А, жанагы бир өткөндө жолукканбыз, э? Сиз менен жолуктук беле, келин? Булардын аттары ким? Асан, Үсөн, Батмабы? Үчөө тең окшош экен. Асан ким? Сен. Асан, сен карараак экенсиң, э? Үсөн агыраак экен. Батма красивая девочка. Губы у нее красивые, глаза красивые. Бул башкарат ортосунда. Улуусу ким? Улуусу булар. Сенби, кызым, улуусу? Эң Эко. Эгиз булар. А, силер да эгизсиңерби? А, булар Эко эгиз. Силер да эгизсиңерби? Ой, молодцы. Только эгиз сурайт экен. Биз одиночка жок. А, одиночка жок экен. Ошондо үч төрөп, жети бала болуптур да. Эй, азаматсыз. Сизде эмеде барбы, ата урукта барбы ушундай эгиздер? Менде дагы бар, аялымдын дагы чоң атасы эгиз болгон. Чоң. А, ошондой. Эгиз болгон Асан, Үсөн. Үсөн эгиз. Неберелерден мен да төрөдүм ошо. Биринчиси эгиз. Экөөңөр эгизсиңер. А, ким сени аты? Я. Бекзат. Бекзат, Айзат. Айжан. Айзат. Силерчи, кызым? Айжан. Айжан? Байжан. Айжан, Байжан. Ой, азаматтар. Кандай эми, эгизде балдарды үчөмдөр багыш кыйын болсо керек, э? Эми башында биринчи эгиз болгон үчүн кыйла үйрөнүп калган. Булар эми чоңоюп жардамдашты, э? Булар чоңоюп жардамдашты. Азамат экенсиздер, азамат. Ай. Өзүм негизи бир баланы багыш деле. Ооба. Кыйын. Ооба. Кыйынчылык өтө башыма. Азаматсыздар, азаматсыздар. Өткөндө ошол биринчи үчөм кайсы жерде, эмеде жолуктук, э? Биринчи Ак Тилекте жолуктук, э? Жолдун ачылышында бир карындашыбыз эме, үчөм төрөптүр. Анан дагы бир милиционер келди да, алар да үчөм экен. Сиздердики вообще эме экен да, эгиз, эгиз, үчөм экен, азаматсыздар.